саламатсыздар. Менин атым Канатова Аяна. Мен номер 72 гимназия мектебинин 3-чү Б классынын окуучусумун. Мен азыр Желегин деген оюмду айтып берейин. Туулардын туусу, кызыл түстүн сулуусу, жаркыраган күнүң бар, кырк чородой нуруң бар. Алыстан көрүп кубанып, кыргызмын деп билем мен кызыл сулуу байрагым. Кылымдарды карыткын, канча кыргыз баатырдын каны жаны төгүлгөн, эгемендүү эл болуп, эркин жашап өнүгүп, келечегин тең болуп, эгемендүү эл болуп, жел билесин байрагын, жеңиштерди ар дайым.